Бүгін 7 каналдың студиясында ардактуу мейман Кыргыз Республикасынын Америка Кошмо Штаттары менен Канададағы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Бактыбек Аманбаев. Саламатсызбы, куш келипсиз. Саламатчылык. Ага, сизге терең ыраазычылык ушу мейманга келип маек курууга макул болгонуңузга. Анан ушу алгачкы суроону эле президенттин Америкага болгон иш сапарынан баштасак. Жакын арада эле президент аталган өлкөгө барып келди. Бул сапардын жүрүшүн кандай сүрөттөп бере аласыз? Эмне иштер аткарылды жана кандай маселелер талкууланды? Рахмат. Чындыгында эле жакында сентябрь айынын соңунда президентибиз Садыр Нуржабек Жапаров баштаган делегация Америка Кошмо Штатына барып келди. Бул иш сапар саясий экономикалык жактан алып караганда абдан чоң мааниге ээ тарыхый иш сапар болду деп мен ишенимдүү түрдө айтсам болот. Анткени себеби бул иш сапары учурунда биздин президентибиз Америка Кошмо Штатынын президенти Джо Байден менен жолугушту. Ошондой эле биринчи жолу Борбордогу Азия өлкөлөрүнүн президенттери менен Америка Кошмо Штаттарынын президенттеринин ортосунда саммит, чоң кеңешме жыйын өттү. Андай көп тараптуу кызматташтыкты жакшыртуу боюнча маселелер кабыргасынан коюлуп, аны өнүктүрүүнүн келечек пландары талкууланды. Бул чындыгында абдан чоң тарыхый иш-чара. Мындай жыйын буга чейин болгон эмес. Бул биринчи тарыхта болду. Бул маанилүү жагы. Бул саясий иш-чара. Саясий иш-чара билесиңер, бардык чечимдердин башаты десек болот. Саясий жолугушуу болгондон кийин, андан кийин аны аткаруунун бардыгы бул кийинки экинчи этапта жүргүзүлүүчү иш. Экономикалык мамилелер жана башка экономиканы өнүктүрүүдөгү бардык тармактар боюнча мамилелер ошол саясий жолугушуудан кийин гана чечилет, өнүгөт. Бул биринчи саясий маанилүү жагы. Экинчи, биздин президентибиз Садыр Нуржабек Жапаров Америка Кошмо Штатында дагы башкы кеңсеси Нью-Йоркто жайгашкан дүйнөлүк эң ири компаниялар менен жолукту. Эң ири, тагыраак айтканда, дүйнөдөгү эң чоң акча каражатын, финансы каражатын ээ эмес, аны башкарган компаниялар менен жолугушуп, алар менен тегереги столдо сүйлөшүп, Кыргызстандын социалдык экономикалык абалы, тагыраак айтканда Кыргызстандын экономикалык потенциалы жөнүндө ошол инвесторлорго жакшынакай жатык тил менен түшүндүрмө берип, андан кийин аларды Кыргызстандын экономикасына акча салууга, Кыргызстанга келип иштешүүгө, Кыргызстанга жаңы технологияны алып келүүгө, Кыргызстанда келип жумуш орундарын түзүүгө, элдин жашоосун жакшыртууга эшик ачык. Силерге президент катары мен толук шартты түзүп берем. Мен өзүм көзөмөлдүк кылам силердин ишмердүүлүгүңөргө. Силерге келип Кыргызстанда иш жүргүзгүлө деп туруп президенттик сөзүн айтты. Бул деген абдан маанилүү нерсе. Түшүнгөн адамга мунун экономикалык, мунун түпкү маңызы абдан терең. Себеби дүйнөлүк эң бай компаниялардын жетекчилерин менен жолугуп туруп, аларды чакырып, аларга өзү мындай айтканы келгиле деп. Бул абдан чоң бир жакшы ийгиликтерге жол ачат деп ишенем. Өзгө аралжы ушул президенттин Америка Кошмо Штаттарына болгон иш сапары сиздин сөздөрүнгө караганда жемиштүү болгондой таасир калтырып жатат. Анан баары бир ар нерсенин өзүнүн жыйынтыгы болот, янагы болот дегендей, бул сапардын айланасында дагы айрым массалык маалымат каражаттарында ар кандай ой пикирлер айтылды. Эми ошо жыйынтыгына токтолуп өтсөк, президенттин АКШга болгон сапарынын жыйынтыктарына ичине токтолуп кенен айтып берсеңиз, кандай болду? Жакшы болот. Абдан жакшы суроо бердиңиз. Чындыгында айтып атпаймынбы?
биздин мамлекет башынын өзү барып туруп дүйнөлүк ири компаниялардын жетекчилери менен жолугушуп Кыргызстанга чакыруусу чоң бир мындай тосулуп турган бир дамбаны ачкандай таасир калтырды салыштырганда. Бул жерде угармандарга айта турган нерсе, Америкада америкалык компаниялар, европалык компаниялар, Сингапурдун компаниялары, Япониялык компаниялардын өкүлдөрү катышты. Бул дүйнөдөгү эң чоң компаниялардын өкүлдөрү катышты. Мына бир реалдуу жыйынтыгын айтайын. Мына мен Кыргызстанга азыр бир жума мурда келдим. Бир жума мурда Кыргызстанга Кыргызстандын ошо президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров белгилеп кеткен Кыргызстандын ресурстук потенциалынын эң чоң бир көрүнүктүүлөрүнүн бири кремнийди иштетүү боюнча чоң ири компаниянын жетекчисин алып келдим. Бул ошо президенттин иш сапарынын жыйынтыгы катары карасак болот. Анткенин себеби мунун мааниси абдан терең. Мен мына карапайым телекөрүүчүлөргө, биздин мекендештерге ачык айтып коеюн. Кремний бул Кыргызстандын эле эмес, дүйнө эли керектей турган, дүйнөнүн эли керектей турган эң маанилүү товар. Анткени дүйнөдө мына канча адам болсо, ошол адамдын бардыгы сотка колдонот. Мына ошол адамдын бардыгы компьютер колдонот. Мына ошол адамдардын бардыгы чип колдонот. Ар кандай машинаны ачканда, үйдү ачканда, билесиңерби? Ошол компьютердин, ошол сотканын мээси бар. Мындай жөнөкөй тил менен айтканда, анын кичинекей мээси чип деп коет. Ал чип кремнийден жасалат. Ал ошол кремнийди ошо чип жасалган зат, кремний чыккан зат, бул кварц. Ал кварц ташынын кени Кыргызстанда абдан көп. Ошол кварц ташын өндүрүп, бул абдан татаал процесс, ташты майдалап, аны он кылып бөлүп алып туруп, андан кийин кремний чыгарат. Ал кремнийден кремний чип чыгат. Ошол кремнийди чип чыгара турган дүйнөлүк компаниянын өкүлү келип, өткөн жумада бардык массалык маалымат каражаттарын жарыялы. Бул Сингапурлук компания келди. Junior Solution деген компания келди. Анын жетекчиси келип, биздин улуттук жана инвесторлор тартуу боюнча агенттигинин жетекчилиги менен меморандумга кол коюп кетишти. Биз ушул чипти иштетүүгө кызыктарбыз. Аны иштетиш үчүн мондай иштерди аткарабыз жакын келечекте деп туруп келишимге кол коюп кетти. Бул түздөн түз ошо президентибиздин иш сапарынын жыйынтыгы катары караса болот. Сизди угуп отуруп, жакшылыктын жышанынан үмүт арта баштадык десек да болот. Сөзүңүздү бөлбөй дагы мен ошо өнүгүүнүн кандай бир илептерин сезсеңер угуп отурдум. Мен муну телекөрүүчүлөр деле өзү көрүп, буга өзүнүн баасын берет болуш керек алдыда. Анан эми баягы элчиликтин дагы өзүнүн ролу бар да. Ушундай инвестиция тартууда, өнүгүүгө кадам шилтөөдө элчиликтин дагы кандай багытта иш алып барууда? Мен элчи болгонумна 2,5 жыл болуп баратат. Биринчи күндөн баштап эле биздин президентибиз бардык элчилерге бир тапшырма койгон да. Инвестиция тарткыла, жаңы технология тарткыла деп. Ошон үчүн элчилик соңку 2,5 жылда 4 багыт боюнча иш алып барып атабыз. Биринчи багыт бул жаңы технологияны тартуу Кыргызстанга. Кварц соңку 30 жылда иштетилген эмес. Мүмкүнчүлүгүбүз болгон, эч ким иштетилген эмес. Мына азыр Кудай кааласа жыйынтык берип атат. Бул тарыхый окуя. Мен деген жумуш орун түзүлөт. Кыргызстан дүйнө тааныйт. Мунун маанисин мен азыр жогору айтып келдим. Бул биринчи жаңы технология. Экинчи, мына ушул IT технологиясы мен Кыргызстандын келечеги деп айтпадымбы? Ошол IT технологиясына адистерди даярдоо. Тагыраак айтканда ушул багыттагы компаниялар менен тыгыз иштешип, алардын америкалык компаниялар менен ортосунда байланышын чыңдоо багытын иш алып барып атабыз. Мына былтыр элчиликтин демилгеси менен Нью-Йоркто чоң эл аралык IT форум өткөрүлдү.
Аны мына элчилик өзүм барып сөз сүйлөп, Американын мамлекеттик департаментинин адамдарды чакырып, америкалык компания чакырып, абдан чоң жыйын болду. Ал эми быйыл мына мен келердин алдында сентябрь айынын 30-unda 27-синен 28 күндөрү Америкада дүйнөлүк IT технологдордун саммити өттү. Silicon Slope деген. Ошого Кыргызстандык 15 компанияны чакыртып катыштырдым. Чакырып катыштырып, ал компаниялар ошол жерге катышып, ар бирине билеттерди, $500 турган билеттерин дагы ошол америкалыктар төлөп беришти. Ошол кире турган, саммитке кире турган билеттерди. Анан ошол жерде Американын Юта штатынын жетекчилиги, эл аралык коомчулук бөлүмүнүн башчысы Франс Коп деген мырза 26 жылдан бери ошол жерде иштейт. Ошол биздин IT компаниялардын, Кыргызстандык IT компанияларын менен жеке-жеке жолугушуп, элчи менин досум, бизди Кыргызстан менен Американын ортосунда байланыш чындыгы абдан чоң салым кошуп атат. Силерге биз эшик ачтык, келгиле иштешебиз. Кандайдыр бир суроо болсо мага түз кайрыла деп визиткасын берди. Ишенбесеңер айтчы, Кыргызстанга барган компаниялардан сурагыла. Ошону менен бирге эле дагы америкалык IT боюнча иш алып барган компаниялар менен түздөн-түз ошолордун офистерине барып жолуктурдум. Абдан чоң байланыш түзүлдү. Демек, бул экинчи бир багыт. Үчүнчү багыт мына неме IT тармагынан мына хардвер, запчастарды чыгаруу боюнча мен айттым. Бул биринчи бөлүк элчиликтин иш алып. Андан кийинки багыт бул билим берүү тармагы. Себеби Америка дүйнөдөгү эң өнүккөн өлкө. Америка билим берүү тармагы боюнча илим, жаңы технология, финансы, медицина, военный жактан, бүт жактан кеткен. Бизде, например, азыр юристтерди, экономисттерди даярдоо бул эми илгерки окат. Азыр дүйнө коомчулугу эмнеге көңүл бура баштады? Урматтуу ата-энелерге айтып коеюн. Жаңы технологияга, нанотехнологияга, artificial intelligence деп коет. Искусственный интеллектке көңүл бура баштады. Балдарыңарды ошол жака окуткула. Анын келечеги Америка. Ошол боюнча, например, чоң иш алып барылып атат. Биздин жаштарды Америкага алып барыш керек. Ошол жакта окутуш керек. Кайра келип иштеш керек. Бул неме элчиликтин дагы бир мындай алып барып аткан бир багыттарынын бири. И үчүнчү жагы Кыргызстанды рекламалоо багытында. Дүйнө коомчулугуна чыгаруу багытында бир чоң иштерди алып барып атабыз. Бул багытта мен Америка Кошмо Штатынын 3 жолку президентинин кеңешчиси. 3 жолку президенттин кеңешчиси. Профессор Фредерик Стар деген адам бар. Ошо менен таанышып, жакшы иш алып барышып, келечек ушул жазда Кыргызстанда чоң конференция өткөрүлүп атабыз. Анан Кыргызстандын президентинин жасап аткан иштери, Кыргызстандагы соңку жасап аткан иштер боюнча дүйнө коомчулугуна атайын маалымат берели деп атабыз. Мен айтып атам, Кыргыз президенти соңку 30 жылда жасалбаган иштерди жасап атат. Мен айттым го, Кыргыз президенти мына экономиканы өнүктүрүү үчүн мындай иштер жасалып атат, региондук өнүктүрүү үчүн мындай иштер жасалып атат деп бүт бардыгын мен аларга түшүндүрдүм. Алар ошону көрүп атат. Иш жүзүндө далилденгенин көрүп атат. Мисалы үчүн коррупцияга каршы иш боюнча айтылат. Урматтуу угармандар. Кыргызстанда мына кыргыздын байлыгын, кыргыздын кенин жөн эле сол чөндөктөргө уруп келишкен. Мына ачык мисал. Коррупциянын туу чокусу Кыргызстанда кумтөр болчу. Миллиарддаган долларлар сол чөнтөккө кеткен. Ар бир келген жаңы президент ошол кумтөргө аралашып алып туруп, өз долияга кирип алып туруп, өзүнүн жеке кызыкчылыгын иш алып барган. Бул чындык. Аны ким точка койду? Кайсы президент точка койду? Кумтөргө. Кумтөргө азыркы президент точка койду. Элдин кызысын өткөрүп койду. Бул фактыбы? Факты бул. Ошон үчүн ушунун бардыгын Америка бийлигинин жетекчилигине туура түшүндүрүп атам.
Эрка бийлигинин түшүнүү бар. Кудай кааласа биз Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүү боюнча жаңы бурулуш этап башталды президентибиздин быйылкы иш сапарынын негизинде. Кошумчалай келсек, баягы Кыргызстан кооз өлкө деп калдыңыз, агрардык өлкө деп да айтып өттүңүз. Буну менен чогуу биз тоолуу өлкө да болуп эсептелебиз. Ага кошумча гидроресурска дагы байбыз да. Бул багытта кандайдыр бир иштер аткарылып жатабы ошо элчилик тарабынан өнүктүрүү багытында же инвесторлор тартуу багытында ушуга кичине токтолсоңуз. Ошол 4-чү айта турган нерсем ушул гидроэнергетика эле да. Кыргызстандын дагы бир бул мындай ресурсу бул гидроэнергетика, урматтуу агайын туугандар. Себеби Кыргызстан Борбордук Азиянын жүрөгүнө жайланышкан тоолуу өлкө. Биз башка өлкөлөрдөн жогорураак жайгашканбыз, Өзбек, Казакстанга караганда. Биздин территориянын 90% тоо менен курчалган. Көп жылдык мөңгүлөрүбүз бар. Биз таза суу менен башкаларды камсыз кылып турабыз. Биздин Кыргызстандын гидроэнергетикалык ресурсу, потенциалы, мүмкүнчүлүгү 150 миллиард киловатт саат электр энергия өнүктүргөнгө толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. 150 миллиард киловатт саат кайталап айтам. Ошонун 10 гана пайызы биз колдонуп атабыз. 90% колдонулуп атат. Ошон үчүн биз кыш Кыргызстанда мына түтүнгө басып жатып калабыз. Соңку, например, 30 жылда гидроэлектростанция курулган эмес. Мына соңку 3 жылда мына жакында премьер-министрибиз Акылбек Жапаров тизмесин жарыялады. 50ден ашуун гидроэлектростанциялар курула баштады. Соңку 3 жылда. Ошол 50ден ашуун гидроэлектростанциялардын бардыгы мына жакын 3 жылда курулуп бүтөт. Бул эмгекпи? Бул жасатылган ишпи? Бул деген Кыргызстандын эң чоң потенциалы. Эгерде биз 150 миллиард киловатт саат электр энергияны толук өндүргөнгө мүмкүнчүлүккө ээ болсок, анда биз мамлекет ортолуктан 2,5 миллиард таза киреше түшүп турат. Себеби өкмөт аны 4 сомдон алат дагы, башка өлкөлөргө 10 сомдон 15 сомдон сатат экспорт. Ошонун ортосунан 4 сомдон 15ге чейин эсептесеңер, 150 миллиардтан 2,5 миллиард доллар жылына таза киреше түшүп турат. Биз ушул мүмкүнчүлүктү колдоnon эмеспиз. Мына ушул мүмкүнчүлүктү азыр жаңы команда, президентибиз жетектеген жаңы команда мына ушунун бардыгын жасалып атышат. Сөзүңүзгө аралжы, ушу жакын арада эле сиз Американын Westland Construction деген компаниясынын жетекчиси Джереми Кемп менен да жолугуптурсуз. Ошо жолугушууда кандай маселелер талкууланды, эмнеге басым жасадыңыздар? Ошол президенттин Америка болгон иш сапарынан кийин мен америкалык чоң Western Construction деген компания менен жолуктум. Ал дүйнөдөгү Америкадагы гидроэлектростанцияларын куруу боюнча адистештирилген эң чоң компания. 29 өлкө менен иш алып барат экен. Дүйнөдө 29 өлкөгө гидроэлектростанцияларын салып атыптыр. Мен айттым ага, бизде ушундай мүмкүнчүлүк бар дөрөгөй. Бизге мамлекеттик колдоо бар. Өкмөт бар шарттар түзүп берет. Келиңиз, мен жакшынакай проекттерди берейин. Деп мен бул жака келдим, ошол сентябрдын 30-сында болгон иш алкы. Мына бүгүн октябрда болот, мен ошол жолугушуудан кийин бул жака келдим да. Мен буюрса дагы аны мен жолугушам. Ал Кыргызстанга келип гидроэлектростанцияда болгондо чоң гидроэлектростанцияларын курганга кызыктар. Аму экологияга да байланыштуу суроо берип өтсөк, гидроэнергетиканы өнүктүрүү менен чогуу, мисалы, ошо электрификацияланган автоунааларды дагы Кыргызстанга алып келүү мүмкүнчүлүгү канчалык деңгээлде, мына приоритеттүү деп ойлойсуз? Ошол жерде дагы мен өткөндөгү жолугушууда, мына акыркы жолугушууда Америкадагы автомобилдерди электрификацияга өткөргөн чоң компания менен жолуктум. Барып сүрөттөрдө турат, менин пресс-релизлеримде. Элчиликтин пресс-релиздерин карасаңар сайтында. Анын производствосу менен тааныштым. Ал автомобилдерди кадимкидей эле машиналарды электричествого өткөрөт экен. Мен аны айттым, Кыргызстанга келгеле, бул Кыргызстанда машинаны электрификацияга өткөрүү бул абдан чоң иш. Жок эле дегенде Кыргызстандын биринчи общественный транспортторду, коомдук транспортторду, например, өткөрөлүк. Андан кийин калганы жасайлык десем абдан кызыкты. Мунун бардыгы мына Кыргызстандын экономикасына абдан керектүү багыттарда. Биз алдыда ресурстар жөнүндө
кенен сөз кылдык. Бирок ар бир өлкөнүн эң негизги ресурсу бул адамдык ресурс дагы айтылып келет. Биз ушуну улай Кыргызстандан Америкага кеткен мигранттар жөнүндө дагы учкай кеп салып өтсөк, мисалы бизде легалдуу түрдө дагы башка өлкөлөр аркылуу дагы Америкага кеткен мекендештерибиз бар. Ар кандай сандар айтылып жүрөт, миллионго жетет деп айтылат, андан аз деп да айтышат. Ушу сизди элчи катары баягы сурап өтсөк, чынында канча биздин мекендешибиз Америкада азыркы учурда күн кечирет, жана алардын жашоо шарты кандай, анан негизи эле миграциянын агымы кандай болуп жатат? Бул эми соңку мезгилдерде Америкага барган кыргыздардын саны көбөйүп атат. Аябай көп. Аны так маалыматы жок, себеби аны регистрация элчиликте аны так регистрация кылатуу мүмкүнчүлүгүбүз жок. Америкалык кызматтар дагы аны регистрация кылдырбайт. Себеби ал жерде көпчүлүк биздин мекендештер, урматтуу телекөрүүчүлөр, булар Кыргызстандан эмес, Россияда жүргөн кыргыздар барып атышат. Анын себеби Россия менен Мексиканын ортосунда, Мексика өлкөсүнүн ортосунда, Америка менен чектешкен жайлашкан Мексиканын ортосунда, Россия менен Мексиканын ортосунда визасы жок режим. Ошон үчүн россиялык кыргыздар Мексикага жөнөшүп барып атышат да, анын ары кирип кетип атышат да. Ошон үчүн соңку мезгилдерде мунун саны абдан көбөйдү, 50 миң, 60 миңге жетти деген сөз бар. Бул чындыгында ошондой. Абдан көбөйүп атат. Мунун бардыгы мына соңку мезгилдери дүйнөлүк окуяларга байланыштуу болуп атат. Россиядагы окуяга байланыштуу болуп атат. Себеби Россиянын жарандарын алышканда, Россиянын жарандарын согушка чакырып атат. Ар кандай себептер болуп атат. Ошон үчүн мына ушул агым көбөйүп атат да. Муну мен Тышкы иштер министрлигине мен элчи катары атайын саясий кат менен маалымат бердим. Аны чечүүнүн жолдору кандай кылат деген бардык сунуштарды айттым. Анын бардыгын эфирден айтса болот, айтпаса болот. Ошон үчүн бул боюнча элчилик иш алып барып атат. Чындыгында туура айта салсам, бул чоң маселе, көйгөйлүү маселе. Легалдуу кеткен биздин жарандарыбыз, мисалы Америкада эмне менен алектенишет? Ушу жолунда да жашоо шарты дегиле кандай? Америкада 5 багытта иш алып барышат биздин кыргыздар. Бир 100ге жакын уже абдан колунда бар кыргыздар бар, миллионер кыргыздар бар. Алар биринчи багыт бул жана трак компанияларын ачышты. Чоң трак компаниялар, 200-300дөн трактары бар компания балдар бар. Алар жанагы Американын бир штатынан экинчи штатына жүк ташышат. Себеби Америка деген чоң өлкө, анын бир штатынан экинчи штатына самолет менен 6 саат, 7 саат, 8 саат учасың. Демек абдан чоң аймак тейлеген өлкө. Анын ортосунда темир жол жок. Жолдор абдан сонун салынган, авто жолдору. Ушулар аркылуу трактор менен катташат, жүктөрдү ташыйт. Ушул нишаны кыргыздар ээлеп, ушул багытта иш алып барып атат, абдан ийгиликтүү. Экинчи IT технология багытында иш алып барып атат. Себеби кыргыз эл таланттуу эл болобуз да. Алар Американын жогорку IT технология багытындагы окуу жайларын ийгиликтүү бүтүрүшүп, анан кийин дүйнөлүк Apple, Microsoft, Facebook, Amazon сыяктуу компанияларга кирип, ал жерден тажрыйба топтоп, анан өздөрүнүн окуу жайын ачып, краткосрочный жанагы кыска мөөнөттүү окуу жайларды ачып, аны америкалыктарды, башка улуттарды даярдап, абдан бир 10-15ке жакын чоң Кыргызстандын окутуучу компаниялар бар. Билим берүү тармагында. Бул экинчи тармагы, үчүнчү тармагы бул ресторандык бизнести жакшы өздөштүрүп кетип атат. Жибек жолу деген, Арзан деген, Жаннат деген чоң ресторандар ачылды. Ал жерде дайыма барсаң, америкалыктар толтура. Ал жерге барып жөнөкөй тамак жей албайсың. Себеби абдан сонун кыргыздын тамак ашын, культурасын, маданиятын көрсөтүп атат. Бул боюнча сыймыктансак болот. Бул экинчи, үчүнчү багыты. Төртүнчү багыты азыр, например, айыл чарба багытында дагы фермерликти да өздөштүрүп атышат. Себеби Америкада жер көп да. Мал баккан эми кыргыздын каада салтында биздин жашообузга көнүмүш нерсе да, ал оңой нерсе. Эми кызыктуу маек болду. Чынын айтканда, Бактыбек мырза, эми сизге эркин микрофон, балким кандайдыр бир ой тилектериңиз, айта турчу сөзүңүз бар, коомчулукка кайрылып өтсөңүз болот. Рахмат. Кыргызстанды өнүктүрө турган мезгил келди, урматтуу агайын туугандар. Мына мени
көрүп аткандар айтышы мүмкүн, мен шайлоодо жүргөндө да ушул сөздөрдү айтчумун. Шайлоодо жүргөндө биз берген убадалардын бир 80%, 90% уже аткарылды. Айтканбыз биз, ушу баш мыйзамды өзгөртүп, жоопкерчиликтүү бийлик түзөбүз, жоопкерчиликти моюнга алып туруп, экономиканы өнүктүрөбүз. Жасалды. Конституция өзгөртүлдү. Жоопкерчиликтүү бийлик орноду. Башаламандык чек коюлду. Биз Кыргызстаныбыз жоголуп кетип аткан болчу да. Жоголуп кетип аткан болчу. Аз калганда жардын ар жагына түртүп киргизип ийгенчи. Ошол жерден сакталып калды. Мына тартип орнуп атат. Коррупциялык аракеттерге бөгөт коюлуп атат. Кылмыштуулук түбөрдү менен кыркылып атат. Бул тарыхта болгон эмес. Же болгонбу? Өзүңөр таразалап көрсөңөр. Экономикалык өнүгүү боюнча мына багыттарды айттым. 50 гидроэлектростанциялар куруп аткандыгын айттым. Жаңа технологияга кетип атканын айттым. Албетте, мамлекеттик деңгээлде сүф дегенде алтын таяк менен бир күндө Москваны куруш мүмкүн эмес. Же болобу? Бир күндө эч жак курулбайт. Биз бийликтин иштөөсүнө мүмкүнчүлүк бериш керек. Биз жакшы нерсени жакшы, жаман нерсени жаман деп айтканга үйрөнүшүбүз керек. Биз саясий маданиятты үйрөнүшүбүз керек. Биз өнүгөбүз качан элдин кулк мүнөзү, элдин пейили өзгөргөндө өнүгөбүз. Жакшыны жакшы деп айта албайт бирөөлөр. Жакшы деп айтканда өнүктүрөбүз. Мына Америкада мен бир нерсени көрдүм. Америкада эки чоң саясий партия бар. Демократтар, республиканец партиялар бар. Экөө бири-бирине айыгышкан атаандаш партия. Бирок качан Америка элинин кызыкчылыгы, Америка мамлекетинин кызыкчылыгы жөнүндө сөз болгондо, бир атанын баласындай болуп биригишет. Мына былтыр эки мыйзам кабыл алышты. Биринчи, Американын инфраструктурасын өнүктүрүү боюнча, жолдорду, аэропортторду куруу боюнча, көпүрөлөрдү куруу боюнча дүйнөгө биринчи орунга чыгабыз деди. Давай чоң акчаны бөлөбүз деди. Бөлүштү. Республикалык партиянын өкүлдөрү дагы, демократтар дагы чогулуп бардыгы 100% колдошту. Мен ошол жерде залда отурдум. Азыр эле сындап Байденди сындап аткан республиканецтер там берип туруп немени колдошту. Байдендичи. А бизде качан көрүп атасың оппозиция? Оппозиция только сындайт. Жаман дейт. Жакшыны жакшы дегенден өнүгөбүз. Саясий маданиятты көтөргөндөн өнүгөбүз. Чоң рахмат. Ар бир кыргызстандыктын кулагына күмүш сырга болду деген терең ишеничте бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайлы. Бүгүн 7 каналдын студиясында мейманда Кыргыз Республикасынын Америка Кошмо Штаттарындагы жана Канададагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Бактыбек Аманбаев болду. Сизге терең ыраазычылык келип бергениңизге. Шуну менен маегибизди жыйынтыктайбыз.